Бул Манасты айтуу боюнча 7 күн 7 түн айтса да түгөнбөгөн Манас экен. Мен да ошо Дөөлөт байкеге кызыгып суроо бергенимде, Дөөлөт байке айтып атат, Манастын төрөлүшүнөн баштап Тайторун чабышына чейин эле 14 саатта камтыса болот депчи. А так бүт Манасты айтуу үчүн 7 күн 7 түн айтса дагы баягы убакыт жетпейт дейт да. Анан баягы Гиннестин рекордуна катталуу боюнча биз видео форматын тандадык десек болот. Биз бул жака өкүлчүлүгүн чакыра турган болсок, баягы пандемияны эске алдык. Андан тышкары дагы алардын гонорары аттын башындай болгон экен, 20 000 доллар. Ошонусун да эске алып, андан көрө биз видео форматында жөнөтөлү дедик. Азыр бизде экинчи боз үйүбүздө 12 медиа өкүлү отурат. Бул биздин баатырлар, олимпиада чемпиондору, профессорлор, дүйнөгө жүзү таанылган адамдар азыр карап отурат. Таймер кетип атат, 4 саат болду десек болот. Азыр Манасчыбыз тынбай айтып атат. Баягы Гиннестин рекорд китебинде суу ичпейт, ажатканага барбай, мына уже азыр айтып атат. Кудай буюрса, бир 10 сааттан ашам деп ниет коюп атат. Буга чейин деле 5 жыл мурун, 3 жыл мурун 10 саат, 12 саат айткан убактар болгон экен. Бирок ал баягы видео форматында эле сакталып калып, бирок мындай иш чарада кылган эмес экен да. Ошо менен баягы Манасты Гиннестер рекордуна каттатуунун бир максаты 130 мамлекетке биздин Манасты таанылтуу, даңктоо, барктоо, кыргыздын ким экенин дүйнөгө таанылтуу деп эсептесек болот. Бул баягы Гиннестер рекорд китебинде ушул именно Манас боюнча раздел жок экен, тилекке каршы. Биз ушуну мына биринчиден болуп заявка бердик десек болот, кабыл алынды. Буга биздин элчибиз Эдил мырза жардам берип атат. Андан тышкары баягы мамлекеттен мына маалымат министрлиги, билим берүү министрлиги, Бишкек калаасынын мэри, баардыгы келип, өзүнүн көмөгүн көрсөтүп, жардамын берип атат десек болот. Андан тышкары калайык калың журттун жардамы менен ушул иш чара өтүп атат десек болот. Ошо менен биргеликте мына национальный гвардиянын солдаттары дагы келип, өздөрүнүн салымын кошуп кетти десек болот да. Баягы кыргыз деген, мен кыргызмын, мен кыргыз үчүнмүн дегендин баардыгы келип, өзүнүн салымын кошуп кетип атат десек болот да. Кудай бетин солбой кол, каны суудай агылып, кудайга үнү жаңырып, бузуп жүрөт көп кыргыз. Так ошондо береги басар жолдун баарысын түздөп жүрөт көп кыргыз. Жан айласын момундай издеп жүрөт көп кыргыз. Кайда, кайда, кайда деп качып жүрөт көп кыргыз. Акылынан аттаңдап, так ошондо тамтаңдап качып жүрөт көп. Жанталашып жан чыкпай коркурады көп кыргыз. Көрмө жерде момундай шоркурады көп кыргыз. Эми ошондо береги айдап эмиң алганда, ой суратып кыргызды бөлөк бөлөк салганда, бири кеткен эреңге, бири кеткен тереңге, бири кеткен каңкайга, бири кеткен капкайда, бири кеткен алтайга, бири кеткен эмеспи муздабандын белине, адам көрбөс жерине, бири кеткен иреңге, бири кеткен туранга, бири кеткен Индистан. Так ошондой чыгарак кудай бетин салбай кал, так ошондо жана ак балтанын калың эл. Муну ошондо береги 40 үйлүү кыргыз эл экен. Азыркысын карасаң, так ошондо момундай кармап алган кез экен, аркасынан найзалап аламай айдап алган кез экен, көтүнөн найза тешкилеп. Муну ошондо береги көрүп баш көтөргөн эр болсо, кыя чаап кескилеп, кудай бетин салбай кал, жаман айдап ал, жакшы аркаңа албай кайран кыргыз сандал, аркасынан найза жеп атаң кыргыз айдалды. Муну ошондо береги шорлоп чыгып келатат кадимкидей көп кыргыз. Ой, ойлоп чыгып келатат, эр билдей ойноктон басып чыгып келатат. Атаңдын көрүү дүнүйө, өзүң көргөн Ала Тоо. Ала Тоону көргөндө жашып чыгып келатат. Айланайын, Ала Тоо жети атам өскөн жер эле. Ошондо берек 70 атам жери деген, алышып душман жеңбеген, өз жеринен айрылып кетет деген эмне? Ажал эми көзгөрүнө, ажалы жетет деген эмне? Айланайын, Ала Тоо, так ошондо көзүңө келе турган күн барбы? Кайрылып эми көзүңдү Ала Тоо көрө турган күн барбы? Кагылайын, Ала Тоо, кече күнү сурасам, атам бармагын таштап кетип баратам, калайганды момундай баштап кетип баратам. Так ошондо жанагы азап тартып, муңданып чыкпай кетип баратам. Так ошондо береги бир орунга момундай жатпай кетип баратам. Ат арбагым момундай коргой албай кор болдум. Так ошондо береги жалгыз башым момундай эми барынан зор болдум. Айланайын, Ала Тоо атам өскөн жер эле, кече киндигин кесип киришип эми кишиники. Эх, кагылайын, Ала-Тоо, койнумда жатып, мындай өлө турган күн барбы? Кайрылып эми көзгө адабай келе турган күн барбы? Так ошондо алды душман каарына салып чыгып баратат. Атаңдын көрү, менин атамдын жерин ушундай алып эле чыгып баратат. Күчкө салып, көп кытай зордоп чыгып баратат. Көз көрүнө эми көрдөп эле чыгып барат. Кайра кыргыз зарлап чыгып баратат. Атаңдын көрүнү, кара жанын алат, арынап эле чыгып да барат. Мына ошондо сурасаң, өзүң көргөн Ала-Тооң, атаңдын көрүнү, эң адырдан аркары куюлган аркары чүнөп качкандан адырмакчы, тектирден теке куюлган текеси чүнөп качканда, тектирдин чөбү суюлган, тоосунда кары бар, токоюнда чары бар, жан бүткөндүн баары бар, кайып сүйгөн жери болгон. Мына ошондо бери эми керемети кең болгон 80 уру бүрүчө баары бери жайкалат. Адам өзүң көргөн Ала-Тоо керемети байкалат. ата бабам момундай ат тердиктей жер үчүн, ак калпак кыргыз эл үчүн арнап келсе, бул жердин, атаңдын көрүнү, эң алдырып ийип душманга, каарды душманга калың болтак ошондо салганда, мына ошондо береги калка болор тууган жок. Атаңдын көрүнү, салып эле чыгардан урат жок, биригишпей элибиз. Мына ошондо берегиң ич ичинен ириптир. Атаңдын көрү, ошондо душман билиптир. Так ошондо берегиң айдап канаң эми да жүрүптүр. Ой, суратып айлады кайран кыргыз баласы алышар канаң алыда калбады. Мына ошондо берегиң, атаңдын көрү, дүнүйөң ошол кезде көп кыргыз атаңдын көрү айдап аркасынан айдалып, мына ошондо береги кайра кайра кылчактап агып гана жаршыдан урчактап боздоп чыгып баратат. Эч жүрөктүн барысын өзүң көргөн көп кыргыз адама козгоп эле чыгып да барат. Мындан артык доо барбы, атаңдын көрү, дүнүйө? Мындан артык жоо барбы? Мындан кийин күн барбы, атаңдын көрү, дүнүйө? Мындан эле кыйын да түн барбы? Кайрат айтып чыгарган кана кана кыргызда ким калды? Өзүңүздү сурасаң, мунусунду кыргыздын көргөн күнүбүз болуп, ай караңгы түн болуп, аркасынан найзалап, атаңдын көрү, кең Алтай эми кайра кайралап басып жүрөт момундай, ийри белестен ашып жүрөт момундай, ордунан эми сийгизбей, сыйын мында билгизбей, аркасынан найзалап айлап чыгып баратат. Токтоп калган бирөөнү жайлап чыгып баратат. 2 күнгө бир жерге кондурбай айдап баратат. Атаңдын көрү, муну ошондо береги жер жүзүнө караса, баткызбай айдап баратат, бир түнүнө бир жерге жаткызбай айдап баратат. Аркасынан такымдап, так ошондо жанагы муну ошондо закымдап, жарталачы күй берип, жырык мунун уй берип, кайран кыргыз баласын кордоп чыгып баратат. Муну ошондо зордоп чыгып баратат, кадимкидей момундай ашып чыгып баратат, төбөсүнөн какмарлап адамай басып эле чыгып да баратат. Унутпасын кыргыз деп көөдөн да кыйын так кылды. Так ошондо берегиң, атаңдын көрү, дүнүйө, боору сыздап өлсүн деп саздуу гана жерге да жаткырдың. Мына ошондо береги шымынан эми сийгизди. Мына ошондо кытайдын каарын гана мында да бийгизди. Атаңдын көргөн кыргыз, атаңдын көрү, дүнүйө, төрт аяктап муңдады, ак эле чегенеси боздоп эми ыйлады. Ыйлаган менен келген жок. Атаңдын көрү, дүнүйө, кечегини берең өлүп кеткен орозду. Орозду атаңды ташканага жала берген жок. Ошондо сурасаң, боздогон менен келген жок, ороздун атаң арбагы тирилип гана кайра да келген жок. Кыргыздын зарлаганы ул болду, азыркысын караса, катындары тул болду, эркегинин барысы кадимкидей кул болду. Ата кокуй дүнүйө найз учунда сандалды, жылаң айлак, жылаң баш, кайран кыргыз айдалды. Колуна кишен салынды, бутуна чире тагылды, так ошондо береги кудуретке жалынды. Айланайын, береги, атабыз угуз арбагы, эби тирүү бар болсо, жараткан эми жар болсо, ушул ала тоо, так ошондо береги кайрылып эми келемби же болбосо сандалып ара жолдон өлөмбү деп, ошондо жанагы, мына ошондо жанагы муңканып чөлдү баса албай өлүп жатты көп кыргыз. Ар кайсы жерде момундай өлүмдүн эми момундай көрүп жатты көп кыргыз. Далада сөөк кагырап көмүлбөдү көп кыргыз. Мына ошондо береги азыркысын карасаң, чыркырап эми кызыл төгүлбөдү көп кыргыз. Кадимкидей ошондо талаа менен ташында, сайы менен башында сөөгү калды көп кыргыз. Мына ошондо береги сандалып эми баса албай ээри баласын, так ошондон аша албай жолу калды көп кыргыз. Ошондо караса, ар кайсы жерде муңканган ою калды көп кыргыз. Кече күнү сурасаң, ошондо бөлүнбөй тобу калды көп кыргыз. Ачкалыктын зарпынан, так ошондо жанагы кытайлыктын чарпынан кыйын мүшкүл чоң дүмөк ар кайсы жерге сандалып, кайран кыргыз алдалып. Ата кокуй дүнүйө муз табандын белинде, муз үстүнүн жеринде муңуп калды көп кыргыз. Ар кайсы жерге баса албай уюп калды көп кыргыз. Так ошондо жанагы көрүнгөн жерде сандалып көбү калды көп кыргыз. Ай, кайма кетип момундай чөбү калды көп кыргыз. Ошол кезде берек мына ошондо бөлүнүп эли калды көп кыргыз. Ар кайсы жерде момундай деми калды көп кыргыз. Мына ошондо береги жер үстүнөн басылып, так ошондо жанагы жаны чыкпай асылып, так ошондо жанагы түгү калды көп кыргыз. Атаңдын көрүп, ар кайсы жерде бөлүнүп үнү калды көп кыргыз. Муңканган эми момундай сөөгү калды көп кыргыз. Ар кайсы жерден карасаң, өлүгү калды көп кыргыз. Ошолордун барысын эстеп айтып жүрөлү, эзелкинин чомогу, так ошондо билели. Ата кокуй дүнүйө ата менен эненин арбагын эми унутсаң, муну ошондо береги улут болуп кетесиң. Муну ошондо береги улут эмес, бул күндө курут болуп кетерсиң. Ата кокуй дүнүйө ар кайсы жерге сандалып, кайран кыргыз айдалып. Кең Алтайдын ак дала, ак даланын жерин иби жете барыптыр. Ошол жерге барганда, так ошондо берек ала тоо жер көрдү. Мына ошондо берек албан түрлүү эл көрдү. Мына ошондо карасаң, Кытайдан чыгып бөлүнгөн, ошол кезде көрүнгөн. Мына ошондо береги түбү 1000 баш муңгул бар. Мына ошондо муңгулдар ошол жерде жердептир. Азыркысын караса, атаңдын көрүү дүнүйө кең Алтайдын белине аздырып барып жерине ошол жерде калганың өлгөнүнөн калган. Эми кең Алтайга барган, мына ошондо караса, атаңдын көр чынма чын, чынма чын элинен айдап келген кытайлык керсейип басып кетиптир. Муңгулдарга кеп айтат: «Ушул эки кыргызга баш көз болгун», — деп айтат. Бул кыргызды жанагы көрүнгөн жерге таратпай, ата кокуй дүнүйө өзүңөрдү сабакпай, биримдикте болгун деп, көзүңдү салып жүргүн деп. Окус эми жанданса, тоюнуп алса курсагы, барыңардың оң кылбай кабар айтып турасың, бизге кабар кыласың деп, ошондо кытайлык кайра тартып кетиптир. Айдап келген дутайлык так ошондо нетиптир. Азыркысын караса, өлгөндө өлгөн кыргыз баласы өлгөнүнөн калганы, так ошондо карачы, кең Алтайдын төрүндө ошондон үстөмөн деп чыгылды. Эми бир кудайга сыйындың, жердин ээси Желкайып. Желкайыпка сабылып, мазереси болду деп, ат арбакка чалынып, ошол жерде көп кыргыз тунуп эле жатканда, кезек сууга эми зар болгон, чөлдөп келген көп кыргыз муңканганы бар болгон. Так ошондо. Караса, оң атаңдын көрү дүнүйө муңдап турган кезинде, муңун баспай көп кыргыз ыйлап турган кезинде, кемири чекчек момундай басып турган кезинде, карындарын ошон ачып турган кезинде, ак балтаң эми кеп айтат, муңба, кыргыз, деп айтат. Муну ошондо бириги жырык кара өгүздү ошол кезде соёлу, этине мыктап тоёлу, анан ишти кылалы, кайраттанып туралы деп. Ошондон калганы азыркысы караса, атаңдын көрү дүнүйө көкшү берген алып келип, жаның болсун кудайга, сообуң болсун арбака деп, ошондо береги этиң болсун бизге деп, мына ошондо береги атадан калган бизге деп, атаңдын көрү дүнүйө атап туруп арбака курмандыкка чалганы мындай азыр союп салганы. Атаңдын дүнүйө көгөбүздү сойгондо, шиберде кандап койгондо, ошолордун барысы жанагы көгөбүздүн этине кадимкидей тоюптур, кубат келип калыптыр, кайрат алыптыр. Кайраттанып алганда ошол кыргыз кайраттанып калганда, акалтаңа кеп айтат, калайык деп айтат. Дагы ошондо карасам, жердин үстүн чаптыл деп, так чалып ара досуна жейин жарып келдим деп, көзүм менен көрдүм деп, суунун ичин алтын деп. Дагы ошондо жанагы азыркысын караса, тай берен кармайлы, тай беренди кармасак, атаңдын көрү дүнүйө мүйүзүнөн аларбыз, жер аңтарып саларбыз, таруудан сээп турарбыз, анан кийин караса, тоюн арашты кыларбыз деп. Ошондо деп ойлоп, оң албан түрлүү бек ойлоп, атызкысы момундай кайбереңдин даңынан терисин алалы, сууну көздөй салалы, сууга эме салганда алтынын иргеп алалы. Аны менен караса, атаңдын көрү дүнүйө алтын эме болгондо, мына ошондо береги күздүн күнү болгондо, мына ошондо жанагы куйруктуу болсун аларбыз, жаздын күнү болгондо жалдуу айтып минербиз. Мына ошондо береги аны менен аңгылдуу ушул жакта Кытайдан ушул калган бул элди каалагандай билербиз деп, ошондо кеп айтып, оң албан түрлүү бек айтып, оң айтып салганы, кайрат айтып калганы, ырас айтып байым деп, мына ошондо береги жыйын кылып барын деп, Эржакып айтып салганы. Ошо Эржакып азыркысын сураса, 20дагы жан экен, оңбогондой бала экен. Ошол эле Эржакып узун бойлуу, узун кол. Так, ошондо караса, чандагайлык жары бар ороздун баласы. Атаңдын көрү дүнүйө кечээ сурасаң, кыйын данасы. Ошол кезде жанагы мына ошондо жанагы түбү Кытай калмактан Мобейен бар экен. Ошол кезде Бейенге барып малчы болуптур. Мына ошондо Жакубуң азыркысы караса, көргөнүндөн абаңдын көөнүн толуптур. Ошол кезде атаң Бейен ата сурасаң, атаңдын көрү дүнүйө насил лимангулал экен. Ары жагын сурасаң, Кытайга барып такалган, ошол калмактан чыккан жан экен. Атаңдын көрү дүнүйөң эми туруп кеп айтат, жалгыз кыздуу жан экен. Муну ошондон Эр Жакып жылкысын багып кайтарып, атаңдын көрү дүнүйө эми Жакып кайтарса, жылкысын эмиң озуп тур, жылкычылар барысы араңдан зорго тозуп тур. Азыркысы караса, жылкысың эми кең болду, телеги тең болду, буудай сүйгөн бала деп. Азыр бар караса, атаң көрү дүнүйө 90дон ашып караганда, агала сакал карганда, өлө туруп болгондо, Эр Жакуптун калдырып эми туруп деп айтат: «О, Жакупчу, — деп айтат, — кечээ күнүң Эр Жакып кең Алтайдан чыкканда, атаңдын көрү дүнүйө ошондо салышып, Кытай менен чабышып, өлбөгөн жерден калышып, ошол кезде биреги агасы Чыйыр өлүптүр, а дүйнөнү көрүптүр, алган жары Шаканы айдалып кошо келиптир. Муну ошондо биреги ағаңның элең аялы деп, ошондо Жакыпка эки кыйып баш байлап, ошондо койду. Муну ошондо Жакып. Жеңек атын алытыр, жыйырдызы учураса, атаңдын гүлү дүнүйө, шаканаты жоюлуп, чыйырдызы катыны дев ошондо бүк чыйырдын аты коюлуп, анын эми бар экен кичи сураса, атаңдын көлү данагы жылкычы болгон чаяндын ажал жетип, күн бүтүп өлө турган маалында Эр Жакыпты чакырып, ошондо кабар айттырып: «Айланайын, Эр Жакып, көөнүмө толдум деп ойлогондой болдум», — деп. Та ошондо береги жалгыз кызым бал элең, аты болот Бак Дөөлөт, «эгер көзүм жумулса, кор болбой кармап алгын», — деп. Ошондо береги «катындыккан алгын» деп, муну ошондо сан дүйнө, сан дүйнөнүң алгын деп, көз болуп эми калгын деп, атаңдын көрүү дүнүйө агала сакалы кардым деп, 90 жашка бардым деп, так ошондо береги туяк көрбөй калдым деп, ушул эки Бак Дөөлөт баптап алгын өзүң деп, муну ошондо береги сактап алган өзүң деп, аталыгым ушул деп, атамдын эми берейин деп, ошондо береги муну ошондо берегиң азыркысын карасаң, атаңдын көрүү дүнүйөң Эр Жакыпты чакыр тубай калган туу эден азыркысын сойдуруп, жер очогун койдуруп, Эр Жакыпты коноктоп, муну ошондо жанагы алакан жазып, аталап, оомин деп кол жайып: «Айланайын, Эр Жакып, муну ошондо береги кайда болсо жол болсун, мен атаңды кууп жүргөнмүн, батаңды кууп жүргөнмүн. Атаң кыйынган эле, касиеттүү жан эле, эрен элең эр эле, эбегейси шер эле, чоң атаң эле карыккан кеңан тараптан, так ошондон алдырып, ушул Алтайга эме койдурган. Так ошондо караса, атаң көрө дүнүйө касиетин зор кылган, алышканын түз кылган, басар жолун из кылган, эбегейсиз жер кылган, телегейин тең кылган. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондо кызымды жакшы багып алыңыз, муну ошондо береги экинчи катын бул кылып токолдуккан алыңыз. Атаңдын көрүү дүнүйө оомин деп кол жайды. Атаңдын көрүү дүнүйө ушул экиң, Эр Жакып, ар качандан бир качан өзүң көргөн Ала Тоо бара турган күн барсын, кайрылып эмиң өзүнө жете турган күн болсун, затың эми кудайга өтө турган күн болсун, тукумуң өсүп зор болсун, алышканың кор болсун. Так ошондо береги душманың сенин болбосун, алышам деген оңбосун, азо колдоңуз зор болсун. Айланайын, Эр Жакып, ат арбагы колдосун, жакшылыкка жолдосун», — деп ушул жанагы батасын берди балкылдап, бата кылды момундай, так ошондо жаркылдап. Андан кийин жанагы жетинчи күнү болгондо, ошол көздө береги күн обого толгондо, атасы жанагы кайнатасы калмактан келген эми чыйырган, так ошондон өлүптүр, а дүйнөнү көрүптүр. Кече күнү береги түбү болот моңгулдан, ошол кезде береги а дүйнөнүң өлгөндө, муну ошондо көргөндө атасындай көмүптүр, ардактап эми момундай. Так ошондо жанагы угула угуп көз көргөн элдин баарын чакырып, кабар эмин айтырып, алдырып эми келдирип, асем менен көмдүрүп, так ошондо салыптыр. Андан кийин жанагы атаң экинчи эми катынны Бак Дөөлөттүн алыптыр. Ошол күздү кадимкидей май болуп, тегереги шай болуп, андан кийин уланып, атаңдын көрүү дүнүйө жүргөн жери кубанып, аягы кандуу болуп, кең Алтайдын ичинде так ошондо суу жуу болуп, так ошондо туруптур. Мына ана мындай да кылып үгүчүгүн сурасаң, атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон Эр Жакып баягы атасынан алганы 5000 жылкы калганы, анысын эми күн өтүп, күн артынан түн өтүп, ичиндеги жыл өтүп, так ошондон этиптир. Ошол кезде жылкысың аз болгондо мындай 80 эле миңге жетиптир. Эсепсиз карабай болгон, алтының алты там болгон, күмүшү жети там болгон, күрдөлүү журтта бай болгон. Кыдыр конуп Жакыпка жакшылык эми жөлөптүр. Кече. Умай эне периште, мына ошондо энеңиз бул жакытты төрөптүр. Эми төрөлгөндө атаңыз так ошондо жанагы эл жеринен айрылып, ушул жерге келгени канча жылга жетиптир? 20 жашта Жакып агала сакал болуптур. Аз болгондо атаңыз мына ошондо береги 48 жашка толуптур. Арадан нечен жыл өтүп, баягы Жакып болуп аталып, Бай Жакып деп барысы калайык келип аталып, ойбой, Жакып ата деп, бергин бизге бата деп, мал өрүтүп алалы, жан өргүтүп алалы деп, ошондо барысы батасын алып дуулаган, алдынан жолун сураган. Мына ошондо караса, атаңдын көрү дүнүйө, ошо кезден атаңыз агаласа калганса да, так ошондо жанагы атаң 50 жашка барса да, мына ошондо берегиң атакеңдин мындай кайдан ишиң оң болду, кайдан гана башы да зор болду, бир туяк азар болдуң атаңдын көрү дүнүйө. Эки катын алган, эки катын тең тубай, согончо анабай, бир балага жарабай. Мына заманасы ошол кезде бири топко барса кеп айтат, Тосор Жакып деп айтат, элге барса кеп айтат, Эсер Жакып деп айтат, калкка келсе кеп айтат, Кубаш Жакып деп айтат. Так ошондо береги Жакып Кубаш болду деп, катыны Тубас болду деп, ар кимиси билгилдеп басаң айтып алыптыр. Элди көрсө шашканы, элигип Жакып качканы, калкты көрсө шашканы, карайлап Жакып качканы, атаңдын көрү дүнүйө. Мына ошондун эри Жакып ошол кезде баталбай, бир орунга жаталбай, атаңдын көрү дүнүйө, көрүнгөндөн кеп угат, көрүнгөн сөздүн эми угат, ошондо берегиң ар менен кеп угат, ар кайсындай жем угат. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул эки саңгара саңгара жыйып нетет деп, ажалы бир күн жетет деп, ажалы бир күн жеткенде ар ким айдап кетет деп, атадан калган сан дүйнө. Так ошондо берегиң айдап алар бала жок, эсил аттагы кокустан эгер көз жумулду, эсил жаңа чара жок, чымчып топоз аларга, зыйнатына турарга жалгыз туяк болбоду. Мына ошондо берегиң атаңдын ишиң оңбоду. Мына ошондо сурасаң, атаңдын көрү дүнүйө, бурама басып буркурап болду, ыйлап чыркырап, так ошондо бөлүнөт, албан түрлүү көрүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө, о жараткан кудурет, тилигин тең кылдың, жер бетинен эл кылдың, элге эмне мен кылдым, эл ичинен өзүмдү эмнеге кем кылдың? Чыйпылдатып чымчыкка уяң эми салдырып, жумурткасын жардырып, балапан бердиң буга да. Так ошондо береги торпок бердиң букага, ата кокуй дүнүйө, беге кулун туудурдуң. Мына ошондон өзүмө аябаган чуу кылдың, жараткан шыгын сындырдың, эр өлтүрүп кум бербей, доого калган жерим жок, айзалашып чабышып, доо калган жерим жок, балекеттүү дүмөктү башыма эми салдың деп, бала бербей кудурет мукатып менин алдың деп, айланай кудурет. Так ошондо бириги көрүнгөн жерден кеп угам, көрүнгөн жерден жем угам, атаңдын көрү дүнүйө. Куу баш Жакып деп угам, өлбөгөн жаным төрт шыйрак кала турган болуп. Кенедей эми жаш балдар куу баш Жакып, куу баш деп ар кимиси ар кайсы угузуп, үйүнүн угузбай, эми кебин момундай сала турган болду деп, көңүлүм эми ушудан адамай кала турган болду деп. Айланайын кудурет, менин кайсы жазганым так ошондо береги. Кем болсоң эгер арбагым, арбагымды бүтүрүп зор кылбадың, кудурет, ушулардын алдында кор кылбагын, кудурет. Кече күнү Саңгара жыйдың келчү, так ошондо береги. Айда балдар эси жок, торча күлүк меси жок, так ошондо сурасам, эми тосуп алар эси жок. О кудурет, бул жалган, бул жалгандан этем деп, бир күнүм өтүп кетем деп, аталап ыйлап турар атаңдын көрдүм эң узун жолум буларга жалгыз эле туяк болсочу адам, анан гана жаныма солсочу деп. Ошондо бери Жакып өйдө барса бөгүлөт, ылдый барса бөгүлөт, атаңдын көрү Жакыптын эми көзүнүн жашы эми төгүлөт адамы. Бурала басып курап, ошондо Жакып урап, атаңдын көрү дүнүйө мазар көрсө маналап, так ошондо маналап, ошондо жүздү басырып эми келиптир. Ошондо караса, ошоң өтүп кеткен каракан чоң атасы Манастын ошондо жатса түшүнө эми келип кеп айтат: «Ой, Жакыбым, — деп айтат, — бара турган жолуңду унуттуңбу, оюңду, оюңду? Жакып жыйыңыз тең Алтын көлдүн жээгинде, Алтайдын ары белинде, так ошондо жанагы Манжылынын чоң мазар, ошо жерге баргын деп, тогуздап малды чалгын деп, Жараткандан жалбарып, аябай сурап алгын деп. Ошо кезде кеп айтып, ошондо бөрөгү, андан кийин эр Жакып, тилегиң эми келер деп, өзгөчө Алла кудурет андан сага берер деп. Так ошондо жанагы ат арбагы жар болуп, көк теңирге ар болуп, суранып эми аттык деп, тиленип эми жаттык деп, муңканып Жакып жатасың, эминең ойлоп атасың. Жараткандын жолуна ар дайым барсын оюңа, төө баштаган төрт тогуз курмандыгың чалгын деп, эртерээк эми баргын деп. Караса, көзгө илинбей, кайда экени билинбей, кайып болуп кетти эле. Ошондон нетти эле азыркысын караса, атаңдын көрү дүнүйө эми ойлоп алыптыр, ойлонуп арыш алыптыр. Төө баштаган төрт тогуз курмандыгын алганы, эки бирдей катынды ээрчитип эми алганы, Маңылыны мазарга алып барып, жанагы атап туруп арбакка ошо кезде чалганы, Жараткандын жолуна деп ошондо сойгону, жетим менен жесирге, мискин менен бакырга, жарды менен жакырга таратып эми бериптир, минтип эми келиптир. Ошо кезде сураса, атаңдын көрү дүнүйө аңгемени кураса, андан кийин момундай эчен күн өтүп кетиптир. Ошо кезде жанагы жаздын маалы болгондо, күн обого толгондо, мына ошондо жанагы жылкынын санын алмакка, кулдун тайын эсептеп, жабагысын бир бөлүп. Жанына көрүп келмеке, атаңдын көрүң эремеке, жөнөгөн экен эр Жакып, жөнөп эми алганы атагына барганда, муну ошондо жанагы кысыр эмни тай союп, жылкычы башы бадалбай, чара чарамай коюп, казык эртип жал коюп, так ошондо турганы, ырымы мындай кылганы, ошо күндө береги түнөп кеткин ата деп, берип кеткин бата деп, муну ошондо бадалбай айтып эми калганы, түнөдүм эми балам деп, эртерээк үйгө барам деп аттанып жүрүп алыптыр. Бул токой белинде, үч куястын төрүндө, ары жагын сураса, атанып эми күйгүмдө, мына батам бердим деп, муну ошондо береги батасын берип, балкылдап, аксакалы жаркылдап, эми жолго сал деле, атанып жүрүп ал деле. Атанып жүрүп алганда, таңыршанда караса, атаңдын көрүнүмү бир токой белинде, үч эмбектин жеринде. Эми келе бергенде, ошо кезде жанагы алдына чыкты бөлүнүп, ажыдардай көрүнүп. Так ошондо 40 бала сырттан бөлөк бөлүнөт, сүрү башка көрүнөт. 40 баланы караса, Манас, Манас бакырат, Манас уран чакырат. Так ошондо береги ортосунда караса, кула эми ат минген, муну ошондо береги чолок эми тон кийген. Ошо кезде караса, кан тажысы башында, 12де жашында. Муну ошондо береги сүйлөсө, тону көчүргөн. Так ошондо береги илебиң оттун көчүргөн, кулдай бетин салбай кал, кажыдар сүрү бар, кабыландай түрү бар, кара чаар кабылан, капталында чамындып, чоло көк жал арсылан, жандай салып камындып, жандай чаап өтүптүр. Муну ошондо береги, муну ошондо төрөм деп, ошол эки 40 бала төрөсүнө жетиптир. Төрөсүнө жеткенде, атаке деп Жакыптын чылбырын эмиң алганы, аттан түшкүн ата деп, таам сызып, момундай берип койгун бата деп, бурлар айтып калганы, көргөнүнөн ишенбей, өңүмбү же түшүмбү, болуп аткан ишимби деп, ошондон эр Жакып эки жагын карганып, эрдин мурдун жаланып, айланасын караса, асман ачык, ал турат, алган түрлүү жан турат. Так ошону көргөндө, атаңды дүндү байлатмалуу жиндиби, болуп аткан мингиби, көзүмө эми көрүнүп же болбосо көрүнүп, атаң эмне болуп жатам деп, эмне болуп атам деп, өзүн өзү койгулап, бадананы чойгулап, башын өзү койгулап, так ошондо тур деле, акылын эми жый деле, көзүн эми жум деле, кайра көзүн ач деле. Так ошондо караса, жана турат 40 бала, атаңдын көрүү дүнүйө арайбаты башкача. Так ошондо карасаң, атаңдын көрүү дүнүйө ошондо жана эми нурдан бүткөн элеси.